Биринчи лиганын үчүнчү орундун ээси Биримдик командасы жана ошондой эле капитаны Элдияр мырза, жеңишиңер кут болсун! Канча бир команданын ичинен топ мыкты үч команданын бири болуп, үчүнчү орунду ээледиңиздер. Командаңыздар туурасында айтыңыздар өзүңүздөр. Азыр жеңишке жетип отурасыздар. Алейкум салам. Ассаламу алейкум, кыргыз элим! Мен Шактарбек уулу Элдияр, ушу Биримдик командасынын капитаны болом. Биримдик командасы бул Бишкек шаарынан түптөлүп келгенбиз. Өзү ар кайсы жактан балдар бар, төрт жети область. Анан ошонун эмесине Биримдик деп команданын атын койгонбуз. Ошо үчүнчү орунга жетип, азыр бирге кичине кубанычта отурабыз. Командаңыздар мындай көбүнчө жаш балдардан окшойт. Эң улуусу эле сиз көрүнөсүз, кандай дейсиз? Эң улуусу мен, ошо команданын капитаны болуп, ошо өзүбүз биякта бир дос бала экөөбүз түптөгөнбүз команданы. Бул команда, бул экинчи эле оюнубуз. Кудай буюрса, үчүнчү орунга жетип, азыр сүйүнүп отурабыз. Ошо жакшы балдар, жаш балдар жалаң. Баку Таалайбек уулу бар, мурун тартып жүргөндөрдөн ошо бир эки үч бала бар, калгандары жаш балдар. Жаш Тилек командасы ошо Чүйдүн эле, биздин эле өзүбүздүн балдар, жаш балдар жалаң. Ошо 2000ден ары жагы жаштар да. Алар да молодцы, ошо жакшы. Төрт, ошо төрт, бул полуфиналга киришти. Алдыда оюндар, жакшы оюндарды көрсөтүштү. Жакшы, алардын баш сабында Белек байке турат. Белек байке да, өзүңөр билгендей, жакшы тренер. Ошо команданы чогултуп, азыр жакшы оюн көрсөттү. Алар да ошо ийгилик эми биз жака жылмайды, биз аларды утуп алдык.